Ассалому алейкум, урматтуу биздин мекендештер! Мен ак менен караны кантип айырмаладым? Мен, Жылдыз Жумаева, 2016-жылы мигрант жашоосунда жашап, иштеп жүрүп, мен макул эмес кыймылына кошулуп калдым. Кошулганымдын себеби шайлоонун өтө ыплас өткөнүн көрүп, бул мигрант жашоосунан биз качан кутулабыз? Биздин тоо мөңгүлөрүбүз бирөөнүн карамагында өтүп, менчиктелип жана ушунча эбегейсиз саясий куугунтуктоолор менен улана береби деп, чын жүрөктөн кыймылга жең түрө 3000 колду жыйнап бергенмин. Москвада кандай кол чогултсам, ошондой Кыргызстанда да чогулта баштадым. Өзүмдүн кичи мекеним Ат Башыга барып, ошол көйгөйдү айтып баштаганда, 6 саат ичинде мен 800 адам кол коюшуп бергенин, ушунча элдин акыйкатка чаңкап турганын сезген элем. Жылдар өтүп, күндөр келди. Чыныгы ажоо келди деп, Садыр Жапаровду кожодой колдоп, тосуп алдык. Ичим жылыбады, себеби чү дегенде эле элди пайдаланып туруп, ДСӨК басмачылык жол менен мыйзамды тебелеп кирип келди да, ажоо болду. Үч жолу айлакер Коңурбайдан да күчтүүбү айтор ИО мандатын алып, айтор максатына жетти. Бирок элдин үмүтүн актадыбы? Элдин үмүтү таш капты. Эми сөзүмдүн тактыгы болсун үчүн санай баштайын. Асман шаарынан баштабай эле, мындай кечээкү эле жасаган кемчиликтерин санап өтөйүн. Эбегейсиз сыйлыктар, кымбатчылык, 17 фурасы, чимкириктердин легендарлуу парламентке айлантуусу, ууланган помидор, уу коргошуну, Акаевдин келишине элдин реакциясын байкоо, митингдердин өздөрү уюштуруу, Мегакомдун сатыкка коюлушу, Манас аэропортунун сатыкка коюлушу, жер үйдүн берилиши жана 44 баткендик жарандарыбыздын жөн жерден өлүм менен коштолушу. Буларды биз жасап жаткан, кыргызга кылып жаткан, биздин шордуу элибизге кылган жакшылыгыбы же чыккынчылыгыбы? Муну эл тараза, эл чечсин. Эми акты ажыратайын. Бүтүн Кыргызстан партиясына келип кошулганым деги эле айткылачы, бир сом тараттыбы, шорпо бердиби? Ар шайлоодо өз дарамети менен келет го. Себеби эмнеде? Билбесеңер, билип алгылачы анда. Канча мигранттар талаада калганда өткөрүп койгон ошол Мадумаров эмеспи? Канча мигранттын Кыргызстандын дипломун жарактуу кылып иштеткен Мадумаров эмеспи? Жетиден ашык орчундуу мыйзам менен жашап жатканыңардын өзү бул Мадумаров эмеспи? Анан эмнеге эле асыласыңар, ажыраштырасыңар, болмуш кыласыңар, өлтүрөсүңөр? Минтип кайсы медиа тармагын иштеп жатканын биз жакшы да билебиз. Аны эмне дейм? Акырында айтарым, мен кечээ «Мен макул эмес» кыймылына активдүү катышуучусу жана мыкты активист деп мактоо баракчасын алдым. Мага бул кагаз эбегейсиз зор күч берет, себеби бул кагаздын артында менин канча кубанычым, канча түйшүгүм жана канча мээнетим бааланды десем, жаңылышпаймын. Мен бул баракчамды 17 фура чылк алтынга да алмашпаймын. Жылдыз Жумаева. Жаштардын көзү менен кандай адам жана ошондой эле кандай саясатчы? Мына ушул боюнча биз Адахан Мадумаров тууралуу маек кылабыз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар, абдан кызыктуу болот. Алсаңар. Ассалому алейкум, урматтуу жаштар! Эми тең эле курактуулук болсо керек, Москва шаарынан чыгып атабыз. Мен абдан кубанычтамын ушинтип жаштар өздөрү чогулуп, оюн жеткирип аткангачы. Анан подписчиктерге дагы кайрылып кетем, жакшылап көңүл буруп. Мен биринчиден эмне себептен Адахан Мадумаровду колдойм? Аны себеби, эң биринчи мен ада баалаган бир качествосы, бул адам өтө образованный, мындай жөн эле образованный эмес, он еще и мудрый адам да. Себеби политик деген эртең эмне болот же болбосо бүрсү күнү эмне болот эмес, через 10 лет, через 15 лет эмне болот, ошону билип туруш керек да. Анан экинчи айта кетчү нерсе, бул Адахан Мадумаров, мен жакында эле билдим, тарыхчы, юрист экен да. Тарыхчылар эмнеге алар мындай билимдүү адамдар болушат? Себеби биз алдыга жылыш үчүн, келечектеги кадам ташташ үчүн биз сначала каяктан келип атканыбызды билишибиз керек да, тарыхты билишибиз керек. Адахан Мадумаров биздин нукура кыргыздын жан дүйнөсүн билген адам да. Эч бир политикти токтотуп алып, кыргыздардын характери кандай десе, мындай алардын жүрүм туруму кандай десе, Адахан Мадумаровдой айтып бере алчу политик болбосо керек. Анан эми элиңди башкарыш үчүн сен ал элдин характерин, анын көңүлүн билишиң керек. Биздин элди диалог менен түшүндүрүп айтса, биздин эл ошого көнөт. Анан экинчи айта кетчү нерсе, биздин эл көп эле шайлоолордо, анан дагы башка жерлерде адашып атканы, бул да болсо биздин элибиз ишенчектигинен да. Баягы баео мүнөзү болуп, жылкы мүнөз болушуп, элдер өтө тез ишенишип, анан билип алгандан кийин бирок аны кое коюшат да, ошондой болуп атат. Ошол себептен революциялар кайталанып атат. Адахан Мадумаров ошолорду билип, эч качан баягындай басып алуу жолуна барбай, диктатураны колдонбой, биздин элдин мүнөзүн билгени үчүн дагы мыйзамды сактап, эл менен бирге болуп, эл пас болсо пас болуп, бийик болсо бийик болуп, элдин өзүнүн нукура жалпак тилинде сүйлөшүп атат да. Бул дагы болсо ал элге жакындыгынан маани берет да. Анан эми Адахан Мадумаровдун өзүнүн как автор болуп, 2016-жылы, 14-жылы, уже адашып атам, Улуу көчмөндөр оюну өттү да. Бул дагы болсо Адахан Мадумаров бийликте болбосо дагы өзүнүн идеясы менен биздин маданияттын өнүгүшүнө, кыргыз улутунун дагы да өсүп жетилишине бул өтө чоң салым кошту. Себеби ошол оюндар өткөргөндөн кийин бизде болгон патриотический сезимдер дагы ойгонду, биз кыргыздыгыбызга дагы бир сыймыктана баштадык. Анан бүтүн дүйнө көрдү, казактар бизден талашты эле, бирок башкалар көрүп, жок, силердики эмес, булардыкы экен деген ойлор кетти. Бул да болсо бул адамдын бийиктикти, анан алысты көрө билгендигинен белги берет да. Ошол себептен мен дагы да болсо колдой берем Адахан Мадумаровду и башкаларды дагы чакырып айтып кетет элем. Эми акыркы айтып кое турган нерсени айтып коеюн. Бул дагы болсо жакын эле болупту, пандемия учуру да, 2020-жылы, бүт эле, бир эле Кыргызстанда эмес, бүтүн дүйнөдө апат болуп, элдер кыйналышып, үйлөрүндө калышып, анан биздин бул Москвадагы, Россиядагы мигранттарыбыз өзүнүн мекенине кетиш үчүн дагы жолго чыгышты да. Анан алар эми Москва, Россия менен Казакстандын ортосунда Оренбургда палаткада калышып, кыйналышып, ушунчалык биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы бийликке кайрылышып, бизди алып кеткиле, жардам бергиле, ушул жерде как өзүңөрдүн государство, правительство деген функцияңарды аткарып, бизге жардам бергиле деп кайрылуулар болгондо, биздин официальный бийлик эч нерсе жардам бере алган жок да. Алар эмнеге жардам бере албайт? Себеби алардын ошол государственный механизмдердеги колдонуп ушинтип билишкен жок да, алардын акыл деңгээли, дипломатиялык жактан немеси жеткен жок. А ошол эле учурда Адахан Мадумаров 12 жылдан бери политик болуп же болбосо бийликтин кайсы бир жеринде кызматта болбосо дагы, өзүнүн аброю бар экен өзүнө жараша. Себеби Адахан Мадумаров ал жөн жерден эле чыгып Адахан Мадумаров болуп калган жок да. Бул адам биздин Кыргызстандын түптөлүшүнө салым кошкон чоң чоң адамдардын жанында жүрүп, ошолор менен биргеликте санаалаш болуп, алардан сабак алып жүргөн адам да. Анан бул улуту бириккен бүт түрк мамлекеттүү элдердин спикери дагы болуп жүргөн, төрагасы болупчу. Анан ошол авторитетинен пайдаланып, биздин коңшу мамлекет Казакстан, боордош мамлекеттин эл башчысына кайрылып, Нурсултан Назарбаевке өзүнүн кайрылуусун жасап, жардам берип коюшун өтүнгөндөн кийин, казак өкмөтү биздин кыргызстандык мигрант жердештерибизди жеткирип коюшту да, өткөрүп коюшту. Бул дагы болсо бул адамдын бийликте дагы, бийликте болбосо дагы авторитети, акылы, эси, тажрыйбасы, кадыр баркы бүт жетет дегенди түшүндүрөт да. Ошондуктан мен кыргыз элдерине кайрылам: бир информацияны укканда, бир маалыматты укканда сразу эле ишенип албагыла. Себеби азыр ушундай болуп атат. Век информации, глобализация, бирөөнүн бирөөсүн алдаган, эптеп эле бир информацияны сатмай болуп атат да. Ошол себептен бир информацияны алганда ради интереса анализ жүргүзүп, кичине бир салыштырып койгула: бул туура айтып атабы же туура айтпай атабы, может, мени алдап атаптыр депчи. Ошондо кичине анализ жүргүзсөк, биздин көзүбүз ачылат. Анда мен кийинкилерге берейин, сүйлөгөн сөздөр болсо. Мен эми Адахан Мадумаровду көптөн бери колдоп келатам. Андан кийин азыр болсо мен эмнеге колдойм эмес, эмнеге колдобой кое албайм деген суроого жооп берейин. Анткени канчалаган кара пиарлар болуп жатат жана ошол кара пиарлар менен биз Мадумаровдун аброюн 3%га чейин түшүрүп салдык дегендей сөздөр дагы болот да. Бирок ага карабастан биз ага ишенген бойдон калып жатабыз. Ошол эле кара пиарлардын арасында Адахан Мадумаровду ал суроого суроо менен жооп берет же болбосо журналисттер ага суроо берсе, журналисттерге суроо берет деп айтышат да. Ошого мен мындай, президентти айтышып атпайбы, президент бул Аллах Тааланын жердеги өкүлү деп. Демек, президент жердеги өкүл болсо, президентте жаратканга тең боло албайт, бирок ошодо бар сыпаттар болушу керек да. Ал эми Аллах Тааладан пайгамбарлар сураганда, ал жараткан кайра пайгамбарларга суроо берген да. Ошол эле Куранда Лайлатул Кадр деп туруп, кайра сен билесиңби Лайлатул Кадр эмне экенин деп сурап туруп, андан кийин ошону кайрадан эле кеңири айтып берет да. Адахан Кимсенбаевич дагы өзү билет, бирок сурайт. А суроо берген адам кайра ошону мындай кеңирирээк ойлонуп алсын деген максаттачы. Андан кийин ошол бүткүл ааламдарды жараткан Алла Таала баардык нерсени билет жана ошого билсе дагы, бирок суроо берет экен да. Ошол себептен мен Адахан Кимсенбаевичтин бул сыпатын мен кемчилик катары эмес, артыкчылык катары эсептейм. Айтып өткөндөрдүн баардыгына кошулам. Мен негизи Адахан Кимсанбаевичти 2015-жылдан бери колдоп, ушу байкап жүрөм. Негизи Адахан Кимсанбаевичтин эң негизги сапаттарынын бири бул туруктуулугу, бир принципте, бир позицияда жүргөндүгүн сыйлайм. Себеби азыркы күндө туруктуу инсандарды биздин коомдо кездештириш өтө кыйын болду. Себеби алар улам жүздөрүн өзгөртүп, мындай куулуп кетип жатышат да. Ал эми Адахан Кимсанбаевич канча убакыттан бери бир принципте келе жатат. Ошондой эле анын билимдүүлүгүнө, тарыхты жакшы билгендигине, каада салтты, наркты жакшы билгендиги менен мындай сыйлайм да анычы, баалайм. Себеби өзүнүн эне тилин, өзүнүн каада салтын, наркын билген адам бул элине жакшы кызмат кылат деп ойлойм. Ошондуктан биз, жаштар, ушул Адахан Кимсанбаевич баштаган жол менен кетсек, ушул баштаган, салган жол менен кетсек, биз адашпайбыз жана туура тандоо кылган болобуз. Мен азыр бул эжекени угуп, бир ой келди. Мен негизи Москвада уже 7 жылдан бери жашап жүрүм. Анан бул жака келгенде менде салыштыруу болду да: Кыргызстанда кандай, бул жакта кандай депчи. Анан мен бул жактагы политиктерди дагы, алардын выступать эткенин, жүргөн тургандарын салыштырдым да. Анан Кыргызстандагы карап көрсөм, эч кимди таппадым орустардын политиктерине окшош бирчи, чтобы сүйлөгөн сөзү мындай таамай айткан адамды таппадым. Анан көрүп жүрүп, мен өзүм негизи политикага деле жакын деле эмес болчумун да. Анан ушул Адахан Мадумаровдун бир видеолоруна көзүм түшүп калды. Анан ушул адам окшойт деп, мен аны көп издей баштадым да. Ошондон кийин мен түшүндүм, что ушул орустарга тең ата сүйлөп, кайсыл жерге барбасын, Кыргызстандын кызыкчылыгын коргой ала турган бир эле, ошолордун деңгээлинде сүйлөшө ала турган ошол убакытта, мен издеген убакта бир эле Адахан Мадумаров бар. Азыр деле карап көрсөк, эми бар, бирок саналуу эле адамдар да. Ошол себептен мен анан Адахан Мадумаров Москвага келди 2018-жылы. Мен дагы кызыгып, ошол адамды жакындан бир көрөйүнчү, кандай адам экен деп бардым да. Барсам, мен кирдим ошол кинотеатрга, бирок тилекке каршы, насип болбогон окшойт, алдыңкы орундуктан место ала албай калдым. Бирок ошентсе дагы арттан карап отурдум. Мен видеодо көргөндөй да, отурушу дагы түз, өзүн алып турушу, сахнага чыкканда элдер менен саламдашканы, колун көкүрөккө алып жүргөнү, бул да болсо менин көңүлүмдү жылытты. Себеби Политик, эл башкарам деген адам эл менен бир болуш керек да, элге жакын болуш керек, эл кандай болсо, ушундай болуш керек да. Ошосун мен өлө бааладым. Анан эми суроо берип көрөйүн деп суроо бердим да. Мен ойлободум деле, суроом жетеби, жетпейби депчи, бирок ошентсе дагы өлбөгөн үмүт, үмүтсүз шайтан деп жазып жөнөттүм. Анан анда мен сураганым, ошол убакта как раз мен идеология жөнүндө кызыгып жүргөм да. Биз, кыргыздарга, кандай идеология керек? Мисалы үчүн, 70 жыл биз марксизм ленинизм болуп, социализмде жашадык, бирок өнүгүп кеткен жокпуз, башка болгон жокпуз. Бизге кандай идеология керек деп кызыгып, эми ушундай билимдүү адам болсо билет да, тем более тарыхчы экен деп, анан сурадым, бизге кандай идеология керек деп. Анан күтүп отургам, келеби экен, менин катым жетеби экен, жетпейби экен деп ушундай күтүп турсам, акыры жетти. Анан бул жерге жазыпсыңар, кандай идеология керек? Кыргызга кыргыздын идеологиясы керек деп коет. Анан мен таң калып эле, эмнеге агай менин суроомго, эмне жаман суроо бердим деп, мен өзүм кийин ойлондум, эмнеге агай андай кыргызга кыргыздын идеологиясы керек депчи. Анан ошодон кийин мен кыргыздардын макал акаптарын уга баштадым да. Анан биз сабакта өткөн, мен уже колледжде окудум, азыр университетте окуйм, сабакта өткөн темаларды, мисалы үчүн, демократия, башка нерселерди башка мамлекеттер, целый философтор өздөрүнүн трактаттарын жазып эмне болуп кетсе, ошонун в конечном итоге там свобода слова, сөз эркиндиги, ар ким өзүнүн оюн айтканга укуктуу деген нерселер келет да. Бирок алар аны жеткириш үчүн целый китептерди жазышкан да. А бизде алып көрсөң, там баш жетпей бар, тил кескен жок деп, эки сөз менен айтып коюптур да. Анан мен ошондо түшүндүм, что кыргызга башка жакты караштын кереги жок экен да. Биз өзүбүздүн артыбызга карап, ким экенибизди билип, тарыхта канчалаган эпостор бар. Мисалы үчүн, Манас эпосу да, дүйнөдөгү эң биринчи, көлөмү боюнча эң биринчи эпос. Ошолордо деле канчалаган нерселер бар. Биз кийин түшүндүм мен, что биз кыргыз болгонубузда гана, кыргыз болуп өзүбүздү принимать этип, башка американецтерге окшоп биз демократия курабыз эмес. Демократияны биздин ата бабабыз илгери эле куруп койгон экен да бизгечи. Ошол себептен дагы биз 7000 жылдык тарыхыбыз бар болуп, ушундай өлбөй житпей, жер жүзүндө жоголуп кетпей жүрөбүз да. Ошондо мен агайдын сөзүн ошондо түшүндүм да, что кыргызга кандай идеология керек дегенде, кыргызга кыргыздын идеологиясы керек деп ушундай коротко жооп берсем, мен капа болуп кеткем да, эй деп бергем да бирчү. Бирок кийин ошону өзүм ойлонуп жетип түшүндүм, что ошондо дагы байкадым, агай, бул агайда Сократтын мындай немеси бар экен депчи, что вопроско вопрос менен жооп берип, баягы адамдын өзүнүн мээсин кичине ойлонуп, түшүнүп, анан түшүнүп алса дейт экен да. Себеби өзү негизи айтат го, образованияны көптү билген адам эмес, ошону түшүнө билген адам көп нерсени билет депчи. Ошол себептен мен агайды билим жагынан баалайм. Анан ушундай адамдар көп болсо экен дейм да. Буюрса, экөөбүз сөз айтып койсом. Эмелерим аз болуп кетти. Мен бир окуя эсиме түшүп кетти да. Адахан Мадумаровдон интервью алып отурганда, жаш кезиңизде, бала кезиңизде кандай адам болчусуңуз, азыркы Адахан Мадумаров, келечектин улуу инсаны, бала кезинде кандай эле деген суроону узаттым да. Мага ушул кызык болду. Ошол сөздү уккандан кийин, Мадумаровдун ошончо жылдык тарыхын изилдеп көргөндөн кийин, Адахан Мадумаровдун мүнөзүн карышкырга салыштырдым да. Бийликтин башына келген адамдарды эмнегедир колдоочулары жолборско салыштыра берет да, жолборстун сүрөтүн коюп, жанына коюп, а мен карышкырга салыштырат элем. Адахан Мадумаров тубаса карышкыр мүнөздөгү адам экен да. Ошончо жылдан бери өз принцибинен тайбай турганын көргөндөн кийин, мен тубаса карышкырдын мүнөзү бар экен бул адамда деп ошондой мүнөз бердим. Экинчи берген мүнөзүм, кыргыздын атасы дейт элем да. Кыргыздын атасы. Бийликке келгендер өзүнүн бийлигин коргоо менен алек, а бирок Адахан Мадумаров ошол Кыргызстандан четте жүргөн мигранттардан ар дайым акыбалын сурап, айткан үнүн угуп, ошол үнүнү өзүнүн тили менен жеткирип келет да. Кыргызстандан сыртта жүргөн миллиондогон адам болсо, ошолордун айткан сөзүн 6 миллион, 7 миллион адамдарга жеткирип келет да. Өзүнүн сөзү мененчи биздин үнүбүздү чыгарып турат да. Ата деле баласы кайсыл жерде болбосун, жүрөгү ар дайым баласы менен да. Ошону сыңары эле Адахан Мадумаров дагы жүрөгү ар бир кыргыз, хоть Америкага барсын, Антарктикага барсын, жүрөгү ошол адам менен да. Мен ошон үчүн бул Адахан Мадумаров келечекте түрктөрдүн баягы Ататүрк дегендей эле, кыргыздын атасы Адахан Мадумаров деген ысым. Ушундай сөз сөзсүз түрдө Адахан Мадумаровдун символ болуп калат да, кыргыздын атасы дегенчи. Мен ошондой мүнөз берет элем. Бул Адахан Кимсанбаевич баягы башка жерлерге барганда баягы көп эле чиновниктерди, белгилүү адамдарды көрүп жүрөбүз. Алар баягы жаңы курулган нерселерге көп кызыгат эмеспи. Ал эми быйыл Санкт Петербург шаарында Адахан Кимсанбаевич баягы тарапташтары менен жолугушуп калды, ошол жерде иштеп жүргөн мекендештери менен. Ошондо баягы тарыхый жерлерге бардык да, Эрмитажга экскурсия уюштурулуп калды. Ошондо биз карап көрүп, анан гид жок болуп калды, баягы майрамга туш келгени үчүн. Анан агай айтып атпайбы, мен өзүм гид болуп берем силерге депчи. Анан бизге гид болуп, баягы түшүндүрүп берип, ар бир нерсенин тарых таржымалынан берип билет экен да. Анан ошондой эле ошол баягы барган шаарлардын баягы көрүнүктүү, баягы сыймыктуу жерлерин кыдырып, мыналардын тарых таржымалын жаштарга айтып берип, анан биз таң калдык да. Агай, биз ушунча жылдан бери, 1-2 жылдан бери Питерде жашап жүрсөк, биз аларды билбейт экенбиз да. Агай кез кезде келсе дагы, бизден дагы алда канча жакшы билгенине биз таң калдык да. Негизи агайдын ушул нерсесине өтө баа берем. Мен дагы бир нерсе кысып эсиме келет да. Өзүм бул партияны түзүп атканда основной эмени, социальный эмеге, элдик немесине койгон да. Анан көбүнчө элге, калкка дагы көп кайрылуу кылат да. Журналисттер ар бир ошо, мен ошо шайлоолорго катышып келгенде, ар шайлоого катышкан сайын жана бир суроолор бар го, сиз даярсызбы депчи. Бул мен даярмын, эл даярбы деген. Мен ошо кечээ жакында түшүндүм да ошол нерсеничи. Көрсө коом оңолмогон сайын, жана бул жак иним айтып аткандай айтып атпайбы, идеология, кыргыздын идеологиясы менен эмесин деп алып келиш керек депчи. Коом оңолмой сайын бийлик оңолбойт деген сөз бар да. Бул чынын айтат да, чынын айтат да. Ошо коом качан өзүнүн ким экенин билмей сайын эч качан бийлик оңолбойт да. Бул айылдардан эле карап көрсөң, даже биздин эл өзүнүн талап кылышты билбейт, шайлоого катышышты билбейт да. Ушунчалык караңгылыгыбыздан пайдаланып, ушинтип сатып алып, анан кийин мындай оомалыкка үйрөтүп койгон экен да биздичи, шайлоолорго катышкан киши катарычы. Ошон үчүн коом эме, коомго эл даярбы деп көп айтышкан да. Көрсө, биздин эл даяр эмес экен. Эл эч качан биздин мындай күчтүү эмелерге мындай даяр эмес экен. Канчалык айтып, канчалык какшап отуруп, эй, ушундай, ушундай, ушундай Адахан Кимсанбаевдин ушундай дүйнөлүк, эл аралык саясаттагы ордуларын тизмектеп тизмектеп айтып берсең дагы, ошондой деп түшүнгөнсүйт. Мында карап турсаң, түшүнүп эле аткансыйт. Анан эртеси кайрадан эле келип отуруп, андай деп атпайбы деп бир бүтпөстөр да. Ошон үчүн жана коом эгерде бийликтен талапты кылса, мисалы үчүн айыл өкмөткө барып, айыл өкмөттөн биз мынаны каалап атабыз деп талапты койсо, анан айыл өкмөт кыймылдайт. Ошол боюнча мына протокол түзүлүп, ошо айылдык кеңештин депутаттары ошону мыйзамдаштырып берет, анан ошол боюнча иш кетет да. Каяктан бизден даяр нерсени, элдер, силер кол коюп бергиле, мынаны кол коюп берип, мына жолду курдурайлы, мына сууну чыга туралы, силер кол коюп беришиңер керек десе, болуптур, болуптур деп кол койгондон кийин эч кимди таппай каласың да. Анан кийин ал жол калып кетет да, эми курулбай. Анан биякта отуруп алып сындаганды ушунчалык жакшы койгон эл экенбиз да. Ошон үчүн Адахан Кимсанбаевичтин коом оңолмой сайын бийлик оңолбойт деген эмесин мен кечээ ушу түшүнүп жеттим да. Значит, мен качан ушул ойгонобуз деген эмен маселени коюп жооп таба албайм. Куранда деле бар го. Жаш кезден баштап ушул Адахан Мадумаров деген атты аябай көп укчумун. Акыл эс тартып калгандан кийин Адахан Мадумаров ким экенин мен ошондо өзүм изилдеп, карап көрүп, кандай саясатчы, кандай адам, ошону өзүм изилдеп көрдүм. Баягы бир сөзү бар эмеспи? Кыргыздын өңү Чокморовдун өңүндөй дегендей эле, чындыктын өңү Мадумаровдун өңүндөй дегендей. Кайсыл окуя болбосун, кайсы убакыт болбосун, дайым өзүнүн пикирин ачык, даана, так айтып, элге жаман көрүнөт. Ошол убакыттан бир канча убакыт өткөндөн кийин, 2 жыл болобу, 3 жыл болобу, Мадумаровдун сөзү далилденет. Мен ошого салыштырып, баягы Адахан Мадумаровдун 95-жылы сүйлөгөн немелерин көрдүм, видеолорун. Жогорку Кеңеште сүйлөптүр, аябай катуу сүйлөптүр. Ошол убактагы сүйлөгөн сөздөрү мына 30 жылдан кийин, 25 жылдан кийин анык болуп отурат. Бүт баары жок сүйлөгөндөр туп туура чыкты. Бир дагы суунун баасы кийин келип 1 литр бензинден кымбат болот деди, ошол сөз да чындык чыкты. Ушунчалык Адахан Мадумаров чыдабай кеткенде, мен силер үчүн сүйлөбөй атам, мен келечек муун үчүн сүйлөп атам деп, баягындай сессияда чырылдап сүйлөгөнүн баарыбыз баягы көрдүк да. Ошол азыр биз баарыбыз көрүп, биз үчүн сүйлөптүр деп баягы кабыл алып атабыз. Саясатчы кандай болуш керек? Саясатчы деген тажрыйбалуу, экономикадан, дүйнөлүк саясаттан, кыргыздын каада салты менен сугарылган адам болуш керек. Кыргызга болгон, кыргыз элине болгон сүйүүсү ушунчалык шаркырап, баягындай ашып туруш керек. Ушундай грамотный болуш керек. Бүгүнкү айткан сөзү эртең танып кетпеш керек. Саясатчы деген саясатчы болуш кыйын. Ошол сапаттардын баары Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдо бар. Урматтуу мекендештер, бизде мындай талкуулар дагы далай жолу болот. Ошондуктан биздин каналды биринчи жолу көрүп аткан болсоңуз, катталып, лайк басып, досторуңузга, туугандарыңызга бөлүшүп коюуну унутпаңыз. Кызыктын баары алдыда. Саламатта болуңуздар.